День Победы, 9 мая, праздник мира в стране и весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшихся всеми с войны. В этот праздник мы чествуем дедов, защитивших родную страну, подарившим народам победу и вернувшим нам мир и весну. Өткен соғыш қан майданды ескеріп, бүгін тұрат бардық жерде естелік, гүл ордуна қойдым ұшулырымды, қайтпай қалған аталарды, ағаларды ескеріп. 9 май жеңіш күн, ата-бабам жеңген күн, тыныштықты біз сақтайлы, жерімізді мақтайлы. Соғышқа апаларда барышқан, өмірлерін тобекелге салышқан, жолбор жүрек жокерлердің жараттарын танышқан. Ulaşıp batırlarca karmaştыңар, қан жаныңды мекен үшін арнадыңар, 9 май жеңіш күнін орноттыңар, өз жеріңден батырларын жоғоттыңар. Аталар күргөй таңды атқан, алысқа ирмен салыпсызда жатқан, тазалап аймақтарды, шаарларды, Тайманбас едік менен жеңіс тапқан. Тыптыш жатқан еліме душман келип кол салды, СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апаларда барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жараттарын танышкан. Танк алдында Тайманбастан атышкан, эл жер үчүн душман менен атышкан. Эч Тайманбас үчүн баатыр аталар, эли бизге жеңиш менен кайтышкан. Танк алдына Тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Тайманбаган менин баатыр чоң атам, эл жерине жеңиш менен кайтышты. Оңой эле жеңиш өзү келбеген, жанын берди канча баатыр мендеген. Ушул заман, ушул тынчтык күн үчүн канча аталар жексен болду жер менен. Биз согушту көрбөсөк да билебиз, жамандыгын көрбөсөк да сезебиз. Каргашалуу, каардуу анын үрөйү келбесин деп Теңиримден тилейбиз. Май айынын 9-у бүтүп аалам согушу, күүгө салды жеңишти тааныш кыргыз комузу. 75 жыл өттү, дүйнө түптөн өзгөрдү, тынчтык сүйгөн адамзат өнүп өсүп көгөрдү.